ассалом алейкум урматтуу телекөрүүчүлөр жана угармандар бүгүн сиздер менен биз чогуу коноктор менен бирге ар намыс жана кур намыс деген теманын тегерегинде сөз кылабыз ал сөз кылуу үчүн ушул бишкегибизде жайгашкан борборубуздун так ортосундагы номер үчүнчү кесиптик лицейдин жалпы жаштары менен жана төрүбүздүн куттуу коноктору менен сөз кылабыз андыктан биз менен бирге болуңуздар анда ушул дароо эле ушул биздин төрдөгү коноктордон баштасак ушул сөздү ачуу үчүн коомдук ишмер дөөлөт студиясынын негиздөөчүсү орозбек мусакеев аксакал атабыз келген агай микрофон сизде ушул бүгүнкү темага токтолсоңуз анткени мынакей азыр биздин ушул кээде ата энесине таарынып шым алып бербейсиң же болбосо сотка бербей койдуң деп мындай намыстанып баягы азынып өлгөндөр бар былтыр даг ашық ашык кыз бала азынып өлдү анан сөз сизде Ассаламу алейкум бір туған балдарым Сіздердің таржымалыңыздарды айтып дареңіздерді айтқанда мен аябай қуанып отырам. Дару, өзімдің, жаштығымды жаш кезімді, анан өзімдің қолымдан эмне келе тургандыгын элестеттим да кыргызда бір қызық нерсе бар да көнүп калган бізді. kuru namus Misal için ayılda Cönüköy'le ayıldın durmuşunda, caş olsun da vet teknik cet bey, vet vraç degen. Zaten teknik cet bey, agronom cet bey. Başka çaytkan da ayıldağı e, günümdük cesay turgan tiriçiliğin o, o, o adisleri cetiş Abiruk баланчанын баласы бишкекте окуп атыптыр түкүнчөнүн баласы дагы бир чет мамлекетте окуп атыптыр эмне үчүн ал экономист болбойт ал юрист болбойт ал жогорку окуу жайында окубайт деп ата энелер куру намыс кылгандан ал балдарга көчөт дагы анан ошол орто мектепти бүтүп аткан балдар дагы баланча тияка кетиптир түкүнчө тиякка кетиптир деп куру намыс менен анан чоң шаарларга келишет өтсө өтөт өтпөсө жоқ. азыр дагы жакшы жанагы ә, тестирлөө ушул сынактындан ә, жакшы упай топтосоң ә, өтө турганың мындай ә, ынанымдуу болсо өтүп окуп атышат а көпчүлүгү ә, жөн эле келип көчө таптап бир ә, кандайдыр бош калып атышат да мен аябай кубанып атам ошол жалаң жаштар отурасыздар uşul gezinizlerde bardığını yürüyün algıla. Misal için sizler hazır bir hadistikti, on, on ay boyu, okup, ananı e, turmuşta görüp, praktikadan ötüp, e, algan biliminde bışıkta alıp, erten günü işgerdüyülük bir nersen açı alıp iştep getesin her. Men oğulu oturuşumda silerdin hadistikler şunçalık gerek. елге ауа менен суу қандай керек болса так ошондой керек жақсы ағай эми баягы сиз ушул азыр сиз жөнүндө ушул баягы биз билебиз да атайын бір чоң фильм тартса дагы болчудай да атайын сизде өнөр көп талант көп анан азыр жаштардын оюн бир угуп көрбөйлүбү анан буюрса улайсыздар азыркы биздин жаштарыбыз ушул кандай сиз азыр бір бир маселелердимынй айтып өттүңүз Үш, Үш, да учкай Үшғай, учкай чыгарып азыр агайыбыз жакшы көтеріп көтөрүп атат ағайға балким кошулгандар бар же балким мындай жаңағы 21- биринчи қылымда жашап атабыз біз дагы андан да көбүрөөк нерсени билебиз деп балким өзүңөрдүн оюңар бар келгиле жигиттер кыздар мына ағай агай бул керемет сөздөрдү айтып өттү да силер эмне кыла аласыңар баягы кур ар деп мындай үстүнөн бир аз да болсо силерге маалымат берип өттү да кур намыс анан ар намыс деп эмнени түшүнөсүңөр жанагы кээде атаандашасыңарго атаандашып тиги сотка алып бербей койду деп кээде бир туугандарын ичинде эле болот да ошол нерсе болуп анан кийин таарынышып аягы жаман нерселер менен бүткөндөр бар да тиги баласын жакшы көрөт экен бул тигиндей мындай деп азыр эми кыргыздар ай айткандай ушундай атаандашып атып кур намыска түшүп аркасы кредит жана башка нерселер да болуп кетип атат да мындай ошол кээде үйлөнгөндө да ушул маселе бар да кур намыстанып кредит алады анан кейін тойдан актабай калат анан россияга кетишет қазақстанға кетеді тияка бияка анан маселе аягыа келіп тұр екі жаш ажырашкандар да бар да анан жастардың оюн уксак келгиле жігіттер темике бұл атаандашуунун жақсы жақтары да бар атаандашуучу атаандашуу ушул бир нерсени үйрөнөйүн дегенге эгерде атаандашса мына мисалы үчүн биздин убагыбызда китеп окуу деген боюнча ду жакшылыкка мисалы үчүн радио телевидение жок мезгил анан мага бір туған ағам мюнхаузендин жорықтары деген 4 класс оқып жүргөнүмдө бір китеп алып келіп берді, кыргызчага которулган окусам шумдуктуудай окуялар экен калп кимде ким окуп көргөн болсо билген болса мюнхаузендин жоруктарын билет башынан аягына чейин калп да менин китепке үңілі оқып отурганымды көрүп энем таң калып э окен эмне окуп атасың дей китеп окуп алар бағы өзүнүн атын жазса жазғандар бирок білімі сабаты болған эмес анан кейін ал кишиге кызыктуу кылып үнімді үнүмдү даг куулжутуп сонун оқып берсем керек аябай бетин деп алып эле и шумдук жакасын кармап алып түндүн қардым бар еріп кетіп мұнара жерден қазық шығып тұрса атын байлап қойса ал еріп кетиптир а көрсе мұнара экен мунаранын башына катып айланып өзү кар менен ерген ээриген бойынша эртең тұрса турса деген калп да э кантип эле болып тұр деп анан ошондо мен ошол китепти алып алып ә, класташ балдарыма көрсөтсөм анан ошондо биринчи китеп окууга кызыгуу пайда болуп атаандашук башталган мына ошондон баштап биз эмне деген китептерди жетинчи сегизинчи класска чейин томдорду беляевдин фантастикалык чыгармаларын сэрдин жоруктарын васек трубачев витя малеев биздин кыргыздын китептери жакшы кийин чыгып калды анан кийин басмадан түгөлбай сыдыкбековдун тоо арасында кең суу романдары мына анан кеттик атандаш азыр балдар сурап көрбөйлү ушулкайсы китептери куп берт экен а анан зуура сооронбаеванын китеби чыкканда аябагандай талаштык ошол атаандашчулыктын пайдасы бар жакшы анда мына агай жакшы маселени айтып өттү силер кандай атаандашуу бар ушу китеп окууда балким эми аыр силер интернеттен эле окупбаесыңар да мындай иш кылууда деле ооба азыр деле мисалы үчүн мен китеп окуйм ошо мисалы үчүн тиги биз баарыбыз эле кийип жүргөн найк фирмасы барго ошо ошо жөнүндө рассказ бар өзүнүн чыгарган китеби ошо жөнүндө окуп бирок бүтө элекмин да аягына чейин ошо абдан кызыктуу китеп негизи ошону окусаңар ошо пайда берет пайда берет анан кур намыс анан ар намыс эмнени түшүнөсүң бул кур намыс деген ошо атада айтып кетпедиби эме деп мисалы үчүн окууну бүткөндөн кийин он биринчи классты бүткөндөн кийин мен тиги чоң окуу жайга тапшырыш керек классташтарым көрүп анан тигиндей мигиндей депчи а бул ошо мисалы үчүн биз бияка туура келдик мисалы үчүн электрик болуп автослесар автоэлектрик болуп бул болсо кыргызстанга аябай керектүү эмелер кесіптер болып саналат ошо азыркы жа жашоодо да бұл ошо акча таап жашап кетишке аракет кылыш керек ошо Жақсы, азамат дагы бул намыс кур намыс анан ар намыс болгондо намыстаныш керек ә, албетте ә, мисалы эмнеге намыстаныш керек ә, мен үйлөнүп атканда мисалы хаммер артым ээрчитип албай калдым деп намыстанышат ал болот курулай намыс кур намыс болуп калат егер эчтекеси жок болсо жөн эле курулай намыстана бергенге болбойт да намыстаныш керек эмне жагынан окуу жагынан классташыңды көрөсүң группалашыңды көрөсүң бул жакшы окуп атат эмне кыласың намыстаныш керек адамда намыс болбосо өзүн жашоосун алдыга оңдой албайт бирөөнү көрүп намыстанасың мунун жашоосу меникине караганда жакшыраак кой намыстанып эмне кыла баштайсың алдыга өзүң умтула баштайсың а курулай деп мен ойлаймын эчтеке колуңан келбей атат сен жөн эле курулай намыс кылып атасың намыстаныш керек бирок курулай намыстанбаш керек ошондой маанини түшүндүм да мен бул жактан дагы бир кыргыздын акылы бар да жигитти намыс өлтүрөт коенду камыш өлтүрөт депчи ушуну кандай түшүнөсүздөр эми жигитти намыс өлтүргөндө кандай намыс өлтүрөт эгер бир жоого чыкпаса же бир эч нерсе кыла албай калса балким ал өлүп алышы мүмкүн ошондой мааниде түшүнөм да коенду камыш өлтүрөт коенду эми камышты аралап качса кармаганга оңойураак болуп калат да ошон үчүн камыш өлтүрүп ататго аны жакшы баракелде коомдук ишмер бурхан молдобаев агабыз бүгүнкү темага кур намыс жана ар намыс темасына эмнелерди айтат элеңиз ассалам алейкум урматтуу окуучулар келечектин жаш жеткинчектери ээлери бүгүн күнгө ушундай күнгө жеткизип силер менен жолугуштуруп бүгүн жакшы адамдардын катарында кылып таңыбызды аткызып ошону көргөзгөнгө аллага миң мертебе мактоолор жана шүгүрлөр экинчиден ушул жерде силер менен баарлашып отурганыбызга биз дагы сүйүнүчтө кубанычтабыз анан бүгүнкү коюлган бул теманын өзүн дагы абдан орду чоң экен бул ар намыс жана кур намыс бул темада бир кичинекей жерде эле сүйлөшө турган эмес бул кыргыз илгертен мусулман пендеси ошо ар намыстуу болгон маселен мисалы ошол жарыкка келиш максаты ошону сени кандай тилек менен сени кандай аруу сезимдер менен жакшы үмүт менен эртеңки менин уулдарым кыздарым ар намыстуу биздин атыбызды булгабаган учубузду улаган елде тааныткан жақшы бир перзент болсун деп ар бири келгенде бешик бооң бекем болсун деп жақсы өстерді айтып ошол жерден ар бирибиз төрөлгөндө ушу жакшы өстерді айтып аксакалдар энелерибиз ушундай дуа кылганда анан де бұл жерде ушул нерсени ар намыс менен кур чечкенде мен ушундай силерге бир учкай айтканда ушунча үмүт кылып мисалы сиздерди ата энеңиздер ушул жерге жөнөттү ә, менин балам бир нерсе окусун билсин өзүнүн кесибин тапсын ушул кесибине бир ә, агарып көгөрүп эртеңки ә, элге үйүнө жакындарына жакшыларга жардамы тийсин деп маселен мынгу беш манжа тең эмес да туурабы бирөөнө мисалы юридический образования ылайыктуу болсо бирөөнү экономический ылайыктуу болсо бирөөнү ушундай сиздердей кесипчилик техникалык окуу жайы насип да ошонун ичинде кимге кайсы нерсеге жөндөмү бар анан ушул жерде эми ар намыс менен кур намыс ушул жерден тандалат да кээ бирлери жок менин балам эмнеге слесар болуш керек же болбосо бир машина оңдош керек менин балам да баланчанын баласындай бир жерде отуруш керек бул кур намыстык менен бир креслого барыш керек же болбосо бир жерде эл сураш керек мына ушундан келип айырма чыгат да бул жерде мен сиздерге эми мындай карап отуруп айтам бул жерде сиздерде кур эмес ар намыстуу жигиттер отурасыздар себеп дегенде өзүңүздөрдүн жөндөмүңүздөргө жараша кесибиңиздерди тандап алдыңыздар себеби мен дагы окууду өзүм жакшы бүттүм кийин ушундай сиздерде жылдык бир жылдык кесиптик техникалык окуу жайын артыкчыык диплом менен кийин жогорку окуу жайына тапшыргам анан бул жерде эч кандай адамда мындай намыс кылбаш керек окууда илим менен илимсиз илимдүү мен илимсиздин анан қараңғы менен жарыктын айырмасындай да маселен сиздерде мына илим алып атсыздар ушу ар бир кесиптин илими ушул кандай техниканын тетиги кайсы жерде турат кандай болуп аны байланыштырыш керек улаштырыш керек сиздер билесиздер да эгер ошону билбесең талаада калсаң ошо менен өлүксүң да бир маселе бар да бурхан аке сөзүңүз оозуңузда азыр бизде ушул жанагы кур намыс деп атканыбыз кээ бирлер биздин чоңдорубуз чоңдорубуздун балдар кыздары ушол чет өлкөдөн барып окушат да башка окуу жайлардан анан кээ бир адамдар жок бияка деле кереги жок деп мындай биздин башка окуу жайларга окутушат экен лицейлерди мындай көп мындай маани беришпейчи ошондой ата энелерге ошондой чоңдорго эмне деп айтат элеңиз эми бул жерде биз ата энелерге кантип айтабыз баягы бай кедей байга жетсем дейт бай кудайга жетсем дейт тыбыр тыбыр деген кеп да бул немеде маселен бирөөлөр баягы кечүүгө кечүү издеп жүрсе бирөөлөр ичүүгө су істеп жүрген учурда анан бағы бул жана айтқандай ошо бешөө тең эмес бирөө ошол борборубузга келип балдарын окута албай атса бирөөлөр бір чыгып бир өгүзүн бага албай атат да кыскасы ошондо эми бул жерде эми алладан баардык нерсе эми кимге кайсы жерден кандай насип ырыскы берди аны терип жешке ар бирибиздин укугубуз бар кур намыс кылбаш керек кур намыс кылбаш керек масалы ошону кайсы жерде окушка илим бул баягы бешиктен көргө чейин эмеспи илим алыш бул ойлобош керек шыр эле бул бир түрдө эле баягы эртеден кечке ушу бир курам менен өтүп кетиш эмес ул илим деген ушул ар бир физика математика ушул тили башка кайсы болбосунушу ушунун баары илимге кирет да себептен дегенде ушул илимдин артынан акырет илими келіп далилденет да мисалы ошол жерде жанагы кусто деле ушул өзүнүн азыркы илиминин негизинде ошону изилде отуруп акырет илимин далилдеп чыгат ана орозбек айке жакшы билет аны айтып берет ал ошондо дагы ошо кур намыс кылып жок мен мындай болбош керек аны бурмалаган жок акыры келип ушул канча бир жашына келгенде исламды кабыл алып мына ушул ар намыстуулук кылып ушуну далилдеп да чыкты жана өзүнүн акыретине дагы жакшы бир упай тапты да анан жигиттер бул жерде мына отурасыздар ошону сиздер ар намыс менен кур намысты айырмалашыбыз керек мисалы үчүн илгертен ата бабаларыбыз аттын тердигинде жер үчүн кыргызда ар намыс үчүн сиздерге биздерге окшогон уланкыздар үчүн келечектеги зурияттар үчүн ар намыс үчүн күрөшүп келген жерди мына уйдун тилиндей жер үчүн жанын курман кылып қаруын казып башын токмок кылып сайып келген анан ошолордун бизде эртеңкиге аманатыбыз бар ошону өткөзүп бериш үчүн биз ар бирибиз ар бир кыргыз уулу ар бир кыргызстандыктын ар намысы жана милдети болуш керек да мына бизге баягы азыркы ким сооронбай шарипович айтқандай, қырғыз көчін ұлайбыз дегенде біз қырғыз көчүнү керек қырғыз көчін мына ушинтип улашыбыз керек оны үзүлүп керек Үзіліп қалса, анда біз жоқ болып кету коркунучунда эбак эле болуп калышыбыз мүмкүн да деген көп деген улуттар бар жери жок мекени жок кандай кудайдан зарлап ыйлашып атат а бизге ошо бир кичинекей алакандай кыргыз элибиз кудайга шүгүр деш керек э жакшы жерди берип мамлекеттүүлүктү берип жакшы агай буюрса дагы айтып бересиз анда мына азыр бурхан агай жакшы сөздөрдү айтпадыбы жигиттер силердин оюңарды уксак эми жаштар келгиле мына азыр биздин агайларыбыз жакшы маселелерди көтөрүп атат силерде мындай намыс барбы азыр мен ушул азыркы жаштардын отурган намысы жок деп айтат элем да эмнеге дегенде мына азыр эми жакшы сөздөрдү айтып атабыз бирок тилекке каршы ушул жаштар жаштар бузулган жаштар да көп да анан ошолор далилдеп айтып берсеңер балким силерде жок болсо айтсаңар анткени мына сойко болуп жүрөт биздин он төрт карылар үйүбүз бар экен жетимдер толуп кетти канча кыздар аборт болуп атат анан ошонун баардыгы ушул асмандан түшүп калган жок да ушул биздин кыргыздын жарандары туурабы анан ошого намысты болуп кайтаргандар барбы жок ой досум ал туура эмес анан кээ бир кыздар ошол интервью берип жүрүшөт иштегенге жумуш жок дейт да эми бирок сойкулук менен кылып атат бул кандай намыс деген сөз да анан ошого эркектер барып атат анан бул дагы ушул жакта бир өтө негизги маселе да анан азыр мисалы эми кур намыс ар намыс деп атабыз мисалы атасы айтат да балам могул келинди алып келип берчи моул кызды баланчанын атасы мен тааныйм энеси жакшы десе жоқ сен билбейсиң мен өзімді билгенимди алып келем дап анан бир айдан кийин бұл да қандай намыс намыспы же намыс намыспы қандай ушуга да бір токтолсоңор ана аягы келіп бір мындай бізде жоғалту көп болып атат да бұл ошо куру намыс жөнінде алғанда бұл жұмыс жатында алып қарағым келіп атат мысалы куру намыс болғанда қолынан келген ишти мисалы бирөөнүн есігін шыпырса деле барып ақша да бал ошо акча тапкандан качып мисалы бирөөнүн эшигин шыпырамбы деп ошо куру намыс кылат да акчадан качат да мисалы же бирөөнүн машинасын оңдоп берсе деле ай тиги айтат да бул машина оңдоп акча таап атат деген сыяктуу ушундайлар бар да ал эми намыс жөнүндө сөз кылганда бул ошо жогоруда айттыңыз го жигитти намыс өлтүрөт коенду камыш өлтүрөт деп бул ошо ар намыс жөнүндө алып караганда мисалы спортсмендер мисалы чет эл жака чыгып атканда мисалы күрөшкө чыгып атканда ошо кыргыз эли үчүн чыгат да ошол жердечи ошол жерде намыстуулук көтөрүп кетет да адамды ошо эл үчүн мисалы классташ балдарым бар мировойго азияга чыгып жүрүшөт да ошо эл үчүн деп жүрүшөт да көбүнчө өзүлөрү үчүн эмес да демек ошол ел ар намыс үчүн биздин жигиттерибиз баягы кээде күчкө толуп болуп эле баягы көчөдөн бирөөлөрдү тонобой килемдин үстүнө чыгып дүйнөгө чыгып э ушинтип кыргыздын байрагын көтөрсө болот да ошо кээ бир эми ал көчөгө чыгып тоногондор балким туура эмес тарбия алып калгандар да ал эми куру намыс жагынан алып караганда ошо жогоруда айтылгандай бизде жана окууну орто билимди бүтүп жатканда ата энелер тескери тарбия берет дедиңиз го тигиндин баласы америкада окуп жүрөт же биякта окуп жүрөт деген сыяктуучу балким ал ошо ата энесинин туура эмес тарбиясынан болушу мүмкүн ал ата мисалы ошо айтып баласы ого өтер андан күлөнөт да мисалы мен үшін үчүн андан окубашым керек депчи ал бул жерден ошо баландын эгер жашоого түз карашы болсо бул үйдөгү үй бүлөдөгү шартты қарап көрүшү керек да мисалы көп жерде бар го баламды жогорку окуу жайга окутат элем деп жалгыз уйүмду саттым же мындай кылдым деген сыяктуучу номер үшінші кесиптик лицейдің орыс тілі мұғалімі назгүл ақматова эжебиз азыр айтсаңыз кээде ошол біздің жаштарыбыз ата енесін үйреткендер бар да э намыстанбайсыңбы ичпей эле койчу ичпесе ата ичпесе апа деп ушундай болуп калбадыбы анан баягы жаштардан кээде айланса болот жакшы жаштарыбыз да бар да эже анан ушул сиз балдарга сабак берип атып баягы педагог катарында агартуучу катарында эмнелерди байкайсыз азыркы биздин жаштарыбыз мындай кур намыска көп алдырып атабы же мындай ар намыстуубу биздин жаштарыбыз сөзсүз да биринчиден саламатсыздарбы бүгүнкү кеченин катышуучулары сиздерди мнедей абдан жакшы тема коюп атасыңар кур намыс ар намыс деген Еден биринчиден мына сабак берген учурда эле байкалат көптөр мындай билимге кызыкпайт мурункудай эмес да китеп окуу деген жок жалпы эле ушул жанаы лекцияны эле айтып аткан нерсени деле мындай кош көңүл кылып турушат да окубайт келечекте кандай эмнени ойлошот эмне максаттары бар булардын главный бу ерден булар эми кесиптик келечекте кесиптин немелери да булар жумушчулары анан баягы кардарлар менен байланышып турушат ошо сөзсүз ошолбакта билим керек ооба билиш керек да кардарлар менен кандай мамиле кылышты үйрөтөт кандай байланыша алыш керек ошонун баардыгы эле кайра эле Қар, ө, қарап туруп эле айланып эле этикага туура келет да анан намысты мен айтып эле жатам ар бир сабакта деле мындай келечекте балдарыңарга эмнени үйрөтөсүңөр эмнени окутасыңар кандай жол көрсөтөсүңөр мындай эмне деген намыс барбы деп э Намыстаны бір-бірін бир қара бар бардың деп айтпайын бар арасында балдар қыздар бар, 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 бар мындай тырышып намыскөйлөр окуп билим алайын деп келечекте <су> булар бул 아... окуаты да булардын карапайул эе кээде ушундай намыстанат экен да мисалы баягы менин ата энем жөнөтүп атса ошолор акча төлөп атат ошолор баягы мындай айтыш демөөрчү болуп атат кой мен ата энемди уят кылбайын элимди уят кылбайын деген да жаштар бар а кээ бирлер биз билебиз ушул үч төрт жыл окуп окуп атат деп атат контрагын берет экен а бирок келсе баягы биринчи курста эле кеткен оследний болуп жармөбек же болбосо бозогүл да анан ошондой жаштарга эмне дейт элеңиз эмне демек элем келечекте ушул эми ал өзүнө өзү балта чапкандык деп айтсак болобу же болбойбу болот ушинтип ата энени алдап жүргөндөр көп экен да келет кофе чай ичет дагы окуп атам келип атам билим алып атам деп анан аягында ныгкпайт деле ошентип үч төрт фактыны көрдүк да анан баягы атасы келип баягы сураса деканына кирсе аныңыз илгери эле кеткен биз тааныбайбыз десе шок болуп атат да анан ошондой жаштар да бар да баягы убакытты уурдагандарчы ошондой жаштарга эмне дейсиңер урматтуу достор ошолор баягы кур намыс кылдыбы же ар намыс кылдыбы же балким ошол айылда эле чарбачылык кылып малды жакшылап багып айылда деле көп иштерди жасаса болот да туурабы эмне дейт элеңер ошондой досторго бир туугандарга ошондой жаштарга бул ошол денеси бул колу буту ооруп ошол ата энесиндей акча тапкан жок же ошол атанестің ақша тапса ошол өзү жанталашып ошу окууну окуп алайын кийинки келечеги ойломок ата энеси бұл кийин бул өзү мындай бош жүргөндүктөн ошо көңүл кошту да өзүнүн окуусуначы ошондо да ата энесин коркутат да баягы эмне десе атам мындай кылган жок апам мындай калган жок анан эмне үчүн анда төрөп койдуң деген баягы сөздөрдү айтышат да ошондой эми ошол жаштарды биз кантип тарбиялайбыз деген маселе да ошолорго балким силердин сөзүңөр мындай таасир этип ошолорго жетеби этпейби балким достордуку кээде баягы жакшы багыт берет ынан чөйрө адамды бул чөйрө менен ата энеси да тарбиялат кандай чөйрөдө жакшы чөйрөдө жүрсөң ошол коомуң кандай чөйрөдө жүрсөң ошол өзүңдү мындай жакшы алып жүрөсүң а мындай арак ичип тамеки чеккен балдар менен жүрсөң сен да ошол чөйрөгө акырын акырын өтө бересиң ата энең кандай өзүңө жакшы тарбия берсе ал ата энеңди өзүң ошол күйүп жанып мындай угасың сөзүнчү ошондой сөздү айтып атамага азыркы жигит абдан жакшынакай айтты да ошол Ә, адам намыстуу болуш үчүн чөйрөнүн ә, да таасир бар дегенге кошулам да мисалы чөйрө кандайча мисалы бизде кыргызда бир кызык нерсе пайда болду да улам кийинки учурларда жада калса үйдө бир жакшылыкты өткөрүү мелдешке айланды мына мисалы үчүн той берүү той өткөрүү İng çünkü koy jintek toydan, sünnet toydan, giyin toylor nü toylar, anan üysal toyu, anan cana başka toylar e. Uşucerden biz diğe Kırgız kıyın biz, bir başka biz. Sözsüz aldığa çıkıp duruşumuz gerek de. Sen ayıtkanday çöyrünün tasiri, cana kuru namısının Сөзсіз мен тігіл берген жентектен ашкере беришим керек. ашышым керек мына адегенде үйүндө жентектин бары үйделе, татнақайлы татынакай эле өтчү азыр кафелей баштады чыгымы канча ага жок баланча жентегин тиякта бериптир анан кийин эми қыз, қыздарды мурун биздин убактарда ата Özünün kolundan cönöke ile uzatçı. Azır kızlardı güyüğü bir iş için özünce sıvayt baday Özünce nikay toy Anan tigi, e, gelin alı vatkan taraf ikinci toy Bunlar da çıkım, tigiler de çıkım. Anan ağır kızık. Uşu kuru namısının arkasından. da indi görünüş. Misal gelin alı alı biz bir yerge varıp kaldık. толук атын дарегин айтпай эле коеюн алардын да намысына тийбейин адегенде үй ээси конок алды биз келин алчу кишилербиз биз култугубуз бар деп коркуп кичине даражабыз төмөнүрөөк башаланп атабыз да дегенде турабыз жок алар баягы тим эле мурун эле кудалашып алгандай ушундай коноктоп киргенден кийин карагыла кечки саат төрттөн эртең мененки саат төрткө чейин altı koydu bir cılkını cep koyduk. Hmm. İçimden öyle otam. Eğer de o şunun bağırsın cana can uyluğunu otarın. Alar günü kunu kvartere hmm. Al oyumuzga gelgen yer yok. Tügelerden tuğandarı tüşten tövüz. Hmm. Gesipteşleri, deşleri tüşten tövüz. E, atasının, enesinin koşunaları tüşten tövüz degen dağı kuru namısmenin akçasın çaçu, dünyasın çaçu. андан көрө ошол куру намыс таштап эле намыстанып эй келгилечи ушул эки жаштын келечеги үчүн ушунун баарын андан көрө экөөнө берели ошол койдун ошого кеткен чыгым түштөн кеткен чыгымды берели бир жети миң сегиз миң сом болор же макул малын энчилеп коелу тигилер качан керек болгон учурда алсын десе сегиз кой бир ооба алты кой бир жылкы болот эле го а келген жаңыдан келин алабыз деп бизг барганга бир эле кой жетет эле да ошону эле татынакай тамак кылып кыргызча беш бармак кылып койсо биз биз аны түштөнтпөй койду тиги бу деп айтпайт элек да мынакей курунабыз анан жана силер туптуура айтып атасыңар чөйрөнүн да таасири бар демек ойлонуш керек да жаштар ар кимиң намыстанып ойлонушуң керек кантип намыстанып ойлонушуң керек мен силерге бір жөнөкөй нәрсені айтып берейін азыр ага ушул жерден улайбыз урматтуу телекөрүүчүлөр биз сиздер менен чогуу ә, ә, ар намыс жана кур деген темада сөз кылып атабыз ә, бул берүүнүн уландысын жекшембиде саат сегиз нөл нөлдө көрсөңүздөр болот ә, биз элибиз ә, мекенибиз ар намыстуу болсун деген тилек менен эфирибизди аяктайбыз кийинки ободон амандашканча саламатта калыңыздар